Эми ал жерде өйдө ылдый болду, ал киши дагы эмоция калтырды. Анан биз кабинетке чыгып, анан жанагы интернеттен, видеодон карап отурсак элек, жанакы тиги энеден түшүп сөгүнүп атпайбы. Анан мына ушул эме, бул намыска тие турган, бул ашыкча болуп кетти да. Бул деген мамлекеттик кызматкер, мамлекеттик жетекчи адам мындай сүйлөбөш керек. Сиз кандай, эмне кыласыз? Ушул кандай реакция болот? Буга эми эл өзү баасын берет, бирок ушул аял кишини, энени сыйлаганын ушул жерден өзү көрсөтүп койду да. Бул эми мындайча айтканда, биздин аял кишилерди, энеге болгон мамилесин көрсөтүп койду. Бул өзүнүн эми Кудайга, эми Кудай жазасын берсин. Эми кандай болсо дагы, Кудай өзү тараза. Эми өзү бул ашыкча болду, намыска тийди, бул жүрөгүмө катуу тийди. Андан кийин башка депутат менен дагы урушуп кете жаздадыңыз э, ошол эми ал кийин кандай иш кылдыңыз? Жок, эми ал балдар эми ошого жанагы кошоматтанып чыга калып эле, анан ошол ошонго жакшы көрүнөйүн деген депутаттар да. Эми аларга мен көңүл бурбайм. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет. Сиздин кандай экениңизди, ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет сизди дагы, жакшы, сизди дагы жакшы билет. Вот именно, мени жакшы билет. Ошон үчүн мен ушул жерде турамын. Болду. Убакыт көрсөтүү, эмнени көрсөтөт? Эмне коркутасың мени убакыт? Болду, токтоткула, сөз жок. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Камчыбек Кыдыршаевич. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Болду, болду, токтоткула, токтоткула сөздү.